Унуңуз бар турбайбы, эже? Жок, ал эжемки, мен албайм деле. Мен эжем экөөбүз азыр бир үйдө жашайбыз, ал эжем айтса. Эже, кудайга шүгүр деңиз, эжеңизден Ооба, мен алып ошо пока айтып оокат атам. кылып туруңуз, макулбу? Ошого мен азыр албай деле кое берейин деп сизге. Унуңуз бар экен. Азыр. Биякта ким турат? Бир мешок ун алып салыңыз эжеңге. Жок, ошону айтпайм, мен мына жакта эжем экөөбүз жашайбыз. Биякта мен турам. А күрөшүм күрүштү. Мына мен эжем экөөбүз бир турабыз. Эжең экөөңөр жанагы унду бөлүп алгыла, макулбу? Ооба, мына азыр экөөбүз ошого айтып. Все хорошо, саламатсызбы, эже? Ошого айтпайм, мен пока азыр унум бар. Все. Эжем айттым. Бөлүп алып, ошо менен оокатыңарды кылып тургула, макулбу? Чоң кыз, бияк сеникиби, э? Биякта меники. Ошого айтпайм, мен сизге жанагы ун албай тура берейин дедим. Эч эмем жок. Оттон жок. Сен жалгыз турасың бул жерде? Жок, аялым. Аялың экөөңөр, э? Все хорошо, все хорошо. Так, могу жанагы төрт бала деп аткан ким деп аттың эле, Тема? Сиз, э? Сизде бар турбайбы, нормально турбайбы? Өзүм ветеранмын, мына кичинекей бала жаш бала. Жаш. Ким менен жашайсыз? Аял баласы камар азыр. А эмне жабык бул жер, эже? Туугандыгына ачып берем, эчтеке жок. Квартирантыңар, ой, неме, хозяиниңер каякта, хозяиниңер? Мына хозяин апат. Ыя. Апат. Кана? Сиз хозяинсыз, э, биякта, э? Мен өзүм турушум ушул. Действительно ушул жерде турабы, эке? Бала чакам бар. Сиздики бул жер болчу, э? Мына меники, мына. Байкени, биякты, байкени. Анан дагы тетиги жанагы аялы сен, э? Үчөөңөр болдуңарбы? Ооба. Сиздикичи? Жашап жатыңыз жакшы элеби, нормально элеби? Тамагыңар бар да, э, күнүмдүңөр, э? Биз неме кылабыз, жумушубуз токтоду. Эми пока чыдап, момду жасап тургула, э, хорошо, э? Бирөө эле, бешөө болуп жашайбыз. Все хорошо. Беште мен балдарым. Пока күнүмдүңүз болсо, акырын оокатыңызды кылып туруңуз, э? Анан тияка жазылып койдуңуз соцпакетке. Буяка эч ким жазган эмес. Жолдошуңуз барбы? Бул меники ошо. Жана сиздики, э? Саламатсызбы? Сиз жалгыз турасызбы биякта? Күйөөм бар, иштебейт да. Күйөөң экөөңөр эле жалгызсыңарбы, э? Жок, балдарым бар да, үч балам бар. Тамагыңар барбы, бирдемеңер? Азырынча бар бир эки. Все, анда 2 күн запасыңар болсо, 2 күн жеп тургула, э? Хорошо? Баласы жокторго бербейсиңерби? Саламатсыңарбы? Салам. Силердики кандай? Күнүмдүңөр барбы? Жакшы элеби баары? Все хорошо. Канча киши болду биякта? Биякта азыр бул байке, тиги инвалид байке. Үчөө, экөө да? Сен үчөөңөр, э? Үчөөңөр. Я мындай кылайлы, Бакыт эке. Бир, могул эже дагы тургунчу. Үч баласы менен. Кайсы? Могул эже. Үч баласы менен. Баласы бар экен. Бул эки баласы менен. Байке. Бул байке. Жок, бияк кудайга шүгүр деп атпайбы? Бар турбайбы биякта? 5-10 10 килограммдан деп. Ошо 10 килограммдан болсо, эки бала. Беш он. Макулсуңарбы барыңар ошого? Беш оңорго могул байке сиз. Сиз байке, сиз байке, бул байке, бул эжеге 10 килограммдан деп. Ошо 10 килограммдан болсо берип турсуң хотя бы. О, булар го эми жалгыз экен, булардын балдары бар экен. Все, макулсуңар да? Мен деле бар экен ба? Макулбуз эми азыр ушундай. Эми ошого кудайга шүгүр деп тургула, байке. Жок, макулсуңарбы? Ошону айткыла азыр, макулгула. Анан кийин просто байке, угуп турсаңыз, байке. Байке, угуп турсаңыз, анан кийин анан мояктан 10 килограмм унду талашып, могу жерден ызы чуу болуп, Андай болуп. арызданып ар кайсака. Андай болбош керек. Азыр сразу айткыла, жок, макулбуз, жок, макул эмеспиз деп бөлөк чечебиз анда. Мына бергиле. Макул боло беребиз. Эмнеге дегенде, азыр ушундай заманда, конечно, баардыгыбыз макул болобуз. Бул өкмөттүн уну, мэриядан, акимияттан бөлүнгөн. УСР деп тиги мэрия немеде, мэрияда жанагындай учету барларга бөлүнгөн да булчу. Бирок аяка деген ошондой экиден, үчтөн мындай ошибка менен жазылып калыптыр да, ката мененчи. Ошону азыр деген акты менен түзүп туруп, ушундай семьяларга бөлүп берип атабыз. Баарына. Азыр жоктон көрө жоктон адамдарга берип турайлычы дегенде, хотя бы прожить этип турсун. Все хорошо, анда азыр бирөөңөргө каттайбыз. Беш адамга жазганда, бир адамга каттайсыз ошондо. Бир адамга каттап беребиз. Байке, сиз бериңиз да паспортуңузду. Сиз инвалид канчанчы группадасыз? Мен группа албайм, пенсия албайм. Мына балам күн жаш коет. Жок. Сиз мындай кылыңыз, байке. Могу жерге адрес деле коюлу, бир адам деле каттап салсын. Жок, апабыз азыр. Мына, Жазгүлдү жазып коюңуз биякта. Жазгүл, алып чыкпайсыңбы паспорт? Паспортуңузду алып чыгыңызчы. Паспортун алып турушуга айланып барыңыз, тактап коюңуз. Мынаны деле жазып. Жок, сиздин, мен олай ойлоп атпайм, инвалид немеңизди берип атат. Жок, мен книжкам жок, пенсия албайм, эчтеке албайм. Ордум бир жылдан бери болуп калдым. Мына кошуналар. Эми ошого, кудайга шүгүр деп, бири бири менен бөлүшүп, дагы болсо алып келип беребиз, пакет сакеттер болуп калса. Алашпайм. Рахмат. Ошо силер бизди мындай кылып коелу, 640 экен, ушунча адамдар муктаж этет, просто 600 экен киргизип койгула. Мына бала чакалууларга бергиле. Ата анасы менен алган. Бир эле адам. Айдана. Ким? Айдана.